Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 6-апрель, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге азыр курс валюта, банк жана обменник баасын билип берейин. Сиздер лайк, каналга катталып, колдоо, 100% комментарий жазып коюңуздар. ИКАС акча алмаштыруу бюросунун курс валюта баасы: доллар 87,80, евро 93, рубль 1 сом 0,85. Сатылышы 1 сом 10 тыйын болуп калып, туугандар. Так, базар обменник баасы, туугандар: доллар 87,80, евро 93, рубль 1 сом 9 тыйын. Сатылышы 1 сом 12 тыйын экен, туугандар. Мына бул жакта 1 сом 85 тыйын. Ушундай болуп атат. Бул базар обменник баалары эртең мененки. Капитал банкынын курс валюта баасын көрсөңөр болот. Доллар 87,42, евро 95,30, рубль 1 сом 0,95. Сатылышы 1 сом 125. Эко Исламик банк курс валюта баасы: доллар 87,40, евро 95,30, рубль 1 сом 9 тыйын, 0,9 тыйын. Сатылышы 1 сом 12 тыйын. Бакай банк курс валюта баасы: доллар 87,42, евро 95,50, рубль 1 сом 0,93, сатылышы 1 сом 14 тыйын. Банк Азия курс валюта баасы: доллар 87,40, евро 96, рубль 1 сом 0,95, сатылышы 1 сом 13 тыйын. Доскредо банкынын курс валюта баасы: доллар 87,50, евро 95,90, рубль 1 сом 0,95, сатылышы 1 сом 13 тыйын. Кыргызстан банкынын курс валюта баасы: доллар 87,42, евро 95,20, рубль 1 сом 0,95, сатылышы 1 сом 12 тыйын.